Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу шайлоочулар, мына мен Сузак айыл өкмөтүнөн 102 добуш берип, мени делегат кылып шайладыңар. Мына келип 2 күндөн курултайда катышып, Сузактын ушу шайлоочуларымды көйгөйлүү маселелерин мен маселелерди президенттин алдына, курултайдын алдына койдум. Биринчи маселе: Сайдулла Акбаров атындагы мектептин 3000 бала окуйт, ушуну экиге бөлүш керек. Где-то ошо Аскар Ата айылына 400-500 балага жараша бир мектеп куруш керек. Экинчиден, Ат Чабар айылына бир мектеп куруш керек. Андан сырткары, мынабу республиканский бюджет каржылай турган жолдорду оңдош керек. Андан сырткары, мына биз алты жети район Ош, Жалал Абад облусу боюнча Өзбекстан менен чек ара чектешет. Ошого ушу элдердин, шайлоочуларымдын суроо тарабы бар эле. Өзбекстанга барсак, 3 күн жүрөт экенбиз, өзбекстандар бияка келсе, 5 күн. Ушуну мен илажы болсо ушу бир жумага, биздикилер барганда бир жума жүрүү маселесини через МИД ушу маселени чечүүңүздү суранам деп, ушул маселени президентке койдум. И курултайга ушул маселени койдум. Кудай буюрса, бул маселе чечилет. Президентибиз менен 2 күндөн бери биз менен отурат. Кудай буюрса, баары маселе чечилет. Силерде ар дайым кызматыңарда болом. Мен силерди делегатыңар Абдырашид Омарбеков.